Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Кудай буюрса, 2024-жыл 17-июнь Курман айт белгиленип турат. Билесиздер, былтыр жакшы деңгээлде Курман айтты өткөргөнбүз. Кара Көл шаарынын ынтымагы ушунчалык бир жакшы, жогорку деңгээлде болгон. Келиңиздер, быйыл дагы буюрса, Курман айтты жакшы деңгээлде өткөрүп алайлы. Буюрса, 77-жылкыдан 2004-жылга чейин баардыгыңыздарды чакырабыз. Ушу Курман айтка салымыңыздарды кошуңуздар. Июндун 1ине чейин бизге акча чогултуп берсеңиздер, абдан жакшы болот. Бизде даярдыктар былтыркыдан караган жакшы деңгээлде деп программа түзүп турабыз. Былтыркыдан караган жакшы оюндар кошулуп атат жана таанымал адамдар дагы буюрса келген атат. Жакшы шоулор болот, жакшы оюндар болот. Баардыгыңыздарды, Кудай буюрса, ушул Курман айтты жогорку деңгээлде өткөргөнгө аракет кылабыз деп турабыз. Билесиздер, былтыр дагы ар бир поколение 20 000 сомдон чогулткан. Быйыл дагы буюрса, 77-жылкыдан 2004-жылга чейин 20 000 сомдон чогултуп берсеңиздер, жакшы болот. Буюрса, ушул Курман айтты былтыркыдан карагандагы жакшы, жогорку деңгээлде өткөргөнгө Аллах бизге насип этсин. Баардыгыңыздарды ынтымакка чакырам. Ушул видеону көргөн ар бир адамга кайрылат элем: ушул видеону бөлүшүп, баардыгыңыздарга, бири бириңиздерге маалымат бериңиздер. Кудай буюрса, акча чогултуу башталды. Келиңиздер, ынтымакта бир жакшы бир майрамды өткөрүп алайлы, иншаллах.